have oil. I have a tobo. Oi tobo. Достар, қандай саңа? Қандай ес алдыңа? Біз мұна еме 2-ші сезонды баштадық. А ты такой дерзкий, как Поля Резкий. Да, это статус королевский. Бұйыл Рио Олимпиадасы болып өтті. Жақшы игіліктерге жеттік. Почти жақшы игіліктерге. Біздің спортсмендерге терең тазим. Неге мен бұны айттым, анкені кейінгі видео... Айылдағы спортсмен бала жөнінде болмақшы. Қатура сегізден? Ағы. Мәді кеген ем ашам. Ашам шықол тестер. Мұнда батқақ. Бұрық бар жоқ, батқақтан башталып. Абал кім кейін олимпиадан бар батқақты өтіп. And length, they make it look so easy, but it can go horribly wrong. Perfect landing, bang on target. That surely means another goal for the US. А балким бул бала чинне лай аралаштырып иштейт. Чоңойгонда кетмен болот. Бүгүнкү көрсөтүүнүн өнүктөшү Саркеч дүкөнүнө ыраазычылык билдиребиз. Анткени ушундай жакшынакай толстовка, свиншот футболкаларды алам десеңер, Саркечке барыңыздар. Саркеч алма быш, озума түш. Эмки видеода энергичный байкенди көрмөкчүбүз. Энергиясы мощ, бир нерсеге сүйүнгөндөй. Достор, байкасаңар жанында биотуалет тур. Аа, очередь көп болду. Чыдабай турушат. А бул байкен алып келип туруп, мык кактырсак болот деп. Тактайга. Же болбосо бул эң шамдагай дарбазачы. Кичинекей кезибизде баарыбыз урушуп, токмоктоп, токмок жеп өскөнбүз. Ошол кезде мен өзүмдү кадимкидей Жан-Клод Ван Дам же Джеки Чан же Брюс Ли же Шура сезчүмүн. Кийинки видео жаш балдардын понту. Эки бала согушуп атат, бирок буттан өйдө тепме жок. Же булар урушпай эле бийлеп атат. Же болсо Mortal Kombat оюну бар эле го? Сегада. Ошондо бир приемди үйрөнүп алып, кечке эле ошону басклай берчү элек го. Анан кийин мега удар үйрөнүп алып, бац! Мына эч качан эрте сүйүнбөгүлө. А балким бул баланы оператор алаксытып салды. Эме мороженый жейсиңби? А, достор, бул баланын колдоосу бизди мурунку видеобузга жетишпейт экен. Бала красавчик. Той-пой концерт-панцерт кылып барсаңар, бала колдоп кол чаап берет. Кытайлар өзгөчө. Дүйнөдө белгилүү брендтерди окшоштуруп чыгат. Бирок эми кытайлар орустарды дагы туурап башташыптыр. Жыйырма беш жол башка жерде. А балким бул бутылканы сындырып эле музыка чыгарып атат. Же болбосо тоңкулдак барго. Ошону туурап атат. Бул байкуштун оюнда мындай болуш керек. Мейлим. Аракетиңе берек. Бирок помидор менен чапсаң болмок, кичине жумшагыраак тиймек. Мм.
Машинаны туура эмес жерге койсо бизде штраф салат. Же болбосо эвакуатор менен келип алып кетет. А кээ бир жерлерде бир заматта таштанды ыргытат экен. Мына айттым беле? Келди, алды, салды, кетти. Айдоочу математикадан жакшы окуган окшойт. Анткени машина машинага батып кетти. Мындай болуп отурса, жакында ушу туура эмес салынган үйлөрдү дагы ушинтип алып кетет. Эми акыркы вариант. Бул машинаны жаң алып кел. ВАЗ заказ кылдыңар беле? Ала. Мына. Үйүңөрдү сата албай жатсаңар, же бир реклама кыла албайсаңар, кийинки видеодогу эжени чыкыргыла. Андай эмесе тур агент өзүнүн үйүн реклама кылып бермекчи. Привет, Серега, как ты? Я Гуля. Вот я на своем квартире, вот моя квартира. Вот мои квартиры. Ошондо квартиранын ичинде квартира. Улантабыз. Это моя картинка. Природа. Во! Жаңы сөз. Природа. Эми элестеткиле. Гуля, привет. Кандайсың? Кечүү кайка барды? Природа. Вот, я здесь чай пью. Вот, здесь посуды. Здесь сенсорная плита. Здесь вентилятор. Там мой компьютер, вот. Короче, мой компьютер. Вот. Мой компьютер. Здесь немецкие клавиши. Короче, я не понимаю. Ошондо A, B, C, D, E, F, G. Улар качантан бери немецкие клавиши алып калган. Этот клавиши нормальные. Я специально купила и соединяла. Орусча клавиатура кылыш үчүн жаңы клавиатура алып, аны ноутбукка бириктирип, негизи мондай наклейкалар бар. Бул жерде компьютерный салонда иштесе оңой сатмак болуш керек ноутбуктар. Саламатсызбы? Сизде компьютер барбы? Вот. А клавиатуралар жакшыбы? Здесь немецкие клавиши, короче, я не понимаю. А могу клавиатура кандай? Этот клавиши нормальные. Кечиресиз, дагы эмнелер бар буга? Наушник. А могу эмне? Здесь мышь, вот. Мышь без проводей. Вот. Мышь без проводей. Вообще мощный кенеже. Кыскача айтканда үйүндө көп нерселер бар экен. Бир эле комнатанын ичинде. Природа, посуды, сенсорная плита. Там мой компьютер, вот клавиши нормальные. Наушник, мышь без проводей. Ошо, чоң рахмат сизге. Пока. Пока-пока. Достор, бул Ойтобо долбоор болду. Менин атым Азык. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана Yen Channel 7 каналына катылып, кызыктуу видеоңор болсо, ушул дарекке же болбосо могу WhatsApp номерине жиберсеңиздер болот. Көрүшкөнчө. Эл күлдүргөн кызыктарды, эл күйдүргөн кылыктарды тамашалоо чагылдырган Ойтобо. Сонун кылат маанайымды жылмыңдатып, маңдайымды жылмайууну тартуулаган экрандан ысык салам айтып жалпыга калкыбызды чакырабыз Ойтобо долбооруна ал эмне деген десеңер жооп берип өз кезинде сунуштайм көргөнгө интернет желиден же тилиден азыл денезисин боорунга бизде баарына орун бар бизге кошулсаң сонунда дайым шай